Урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу ишкерлер, бүгүн мен сиздерге бир жакшы жаңылык менен бөлүшөйүн деп турам. Биз ушул алгачкы жумушка киришкенден тартып ар кайсы тармактарда инвесторлорду чакырганбыз. Бүгүн билим берүү тармагындагы алгачкы натыйжалар чыга баштады. Борбор калаадан ушул Oxford International Schoolдун негиздөөчүлөрү келип, Ош шаарында 850 орундуу заманбап мектеп куруу боюнча биз бүгүн меморандумга кол койдук. Оксфорд мектебинин Ош шаарында курулушу башталып жатат. Бул биз үчүн абдан жакшы жаңылык, анткени жеке менчик мектептер көбөйгөн сайын бул биринчиден атаандаштык пайда болот. Атаандаштык пайда болгон жерде билимдин сапаты жакшырат. Экинчиден, контракт баалардын түшүшүнө алып келет. Ошондуктан биз ушу эл аралык мектептердин негиздөөчүлөрүн чакырабыз. Өзүңүздөргө маалым болгондой, Оксфорд мектеби IB программасы менен окутат. IB программасында билим алган биздин жаштарыбыз дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрүндөгү дээрлик 140 окуу жайга экзаменсиз өтө алышат. Бул биздин Ош шаарынын жаштары үчүн, Ош шаарында билимге умтулган муун үчүн абдан жакшы жаңылык. Биз билим берүү тармагын, курулуш тармагын, баардык тармактагы ушундай инвестициянын көлөмүн көбөйтүп, ар тараптуу колдоо көрсөтөбүз.